Убакыт — учкан куш демекчи, бир жыл мурда эле мектеп босогосун аттаган мутурайган бөбөктөр учурда алиппе майрамынын күбөөсү болушууда. А деген арипти үйрөткөн алиппе майрамы ар бир мектепте салтанаттуу түрдө өтүүдө. Мындан улам келечекке кадам таштап, биринчи классты аяктап жаткан окуучулардын кубанычын тең бөлүшүү максатында Токтогул Сатылганов атындагы №69 окуу тарбия комплекс гимназиясына баш бактык. Билимдүүгө дүйнө жарык демекчи, биринчи класстын окуучулары алиппе майрамында кыргыз, орус тилдеринен сырткары кытай тилинде сүйлөп, ырдап жатса, суктанбай кое албайт экенсиң. Токтогул Сатылганов атындагы №69 окуу тарбия комплекс гимназиясы Кыргыз Республикасында мекемелерден сырткары эл аралык билим берүү мекемелери менен дагы байланышты бекемдеп, кызматташып, активдүү иш алып барат. Мындай кызматташтык өз жемишин берип, гимназия башталгыч класстардын окуучуларына дагы немец, кытай, корей тилдерин тереңдетип окутат. А тамгасын алиппеден үйрөнгөн окуучуларга жыл ичинде жогорудагыдай терең билим, татыктуу тарбия берген мугалим ага эжейлерине таазим. Алиппе майрамынын урматына арналган иш чарага күбө болуп, тээ артта калган балалыкка кайтып бардык. Лето быстро пролетело, сентября до апреля. Мы сегодня отмечаем славный праздник букваря. Чиймеле бейбеттерин, бүктөбөдүм четтерин, кыргыздын кызы болууну үйрөтүү сенин кептериң. Акылы тилимди, так сүйлөдү тилимди, тамгаларды тааныды, тартуулугун билимди, тамгаларды тааныды, тартуулугун билимди. Китеп окусак дагы, ан аттары элестети көзүмө, көңүлүмө жактары, элестети көзүмө, көңүлүмө жактары. Акылы тилимди, так сүйлөдү тилимди, тамгаларды тааныды, тартуулугун билимди, тамгаларды тааныды, тартуулугун билимди. №69 гимназияда тогуз класс окуп бүтөбүз да. Ошо тогуз класс 2 күндөн бери алиппе майрамын майрамдап жатабыз. Бул алиппе майрамы балдардын ариптерди таанып, китепти шар окуп, өз алдынча болгонго алып келгендигибиздин жыйынтыгы деп ойлойм. Баардык балдардын көздөрүндө кубанычтуу сезим болуп турду. Менин классым өзгөчө кытай тили болгондуктан, кытайча кадимкидей сүйлөштү, англисче сүйлөштү, кытайча биле алышты. Өзүбүздүн ошо уклонубузга жараша баардык талаптарды аткара алышты деп ойлодум. Негизи эле класста 41 бала, 41 баланы тарбиялап, ушунча алиппе майрамга алып чыгыш оор иш. Бирок ошентсе дагы балдарыбыз абдан идиректүү, абдан билимге умтулган балдар. Негизи эле менин эле классым эмес, жалпы 69-мектепте окуган балдардын билим деңгээли жакшы да. Ошол себептен ушул алиппе майрамды биз жыйынтыктап бүгүн өткөрүп жатабыз. Жыйынтыгында Токтогул Сатылганов атындагы №69 окуу тарбия комплекс гимназиясынын биринчи классын аяктап жаткан тогуз класстын ичинен биринчи ж классынын алиппе майрамына арналган сценарийи аталган мектептин директору Сайрагүл Атаеванын жана ата энелердин мактоосуна арзыды. Аны менен катар эжейине ыр арнаган окуучулар да болду. Талыкпай иштеп эжесиз, тарбия таалим бересиз, болочок бизде балдарга билимдин үрөн эгесиз. Бүгүнкү иш чара негизи 69-гимназиянын биринчи класстарга арналган алиппе майрамында жогорку деңгээлде өттү деп эсептейм да. Мен өзүмдүн кызымды былтыр эле ушу тамга тааныбаган, жаза албаган балдар келди эле. Мына быйыл бүтүп атат, жакшы ийгиликтер менен бүтүп атат. Шар окуганды үйрөндү, сулуу жазганды үйрөндү, сымбаттуу жазганды үйрөндү. Менин кызым ушу биринчи Ж классында окуйт, Лариса Нургазиевнанын класс жетекчилигинин астында. Быйылкы бизде спартакиада болду, «Атам, апам жана мен» деген. Биз ошондо гран прини алдык, биздин класс. Качаемся вот так. Акыл деңизден терең, билим тоодон бийик демекчи, өлкөбүздө тынчтык болуп, билимге умтулган акылдуу уул кыздарыбыз аман болсун. Келечек муундун таалим тарбиясы үчүн күрөшүүгө жан үрөгөн мектеп жетекчилигине, мугалимдерге, ата энелерге алкыш.